Салам, достор, сиз менин каналымдасыңар. Бүгүнкү видеомдо мен силерге ушундай сайттан акча табууну көрсөтөм. Бул сайтка ссылканы описаниядан алып кирсеңер болот. Ошол аркылуу киргенден кийин регистрациядан өтүү керек. Регистрациядан өтүү үчүн бул жерден email жана пароль гана керектелет. Эң үстүнкү сапка email жазасыңар, ортоңку эки сапка окшош пароль жазышың керек. Эң астыңкы сапка болсо описаниядагы ссылка аркылуу кирсеңер, өзү эле код туруп калат. Аны өзгөртпөстөн регистрациядан өтө берсеңер болот. Ушундай регистрациядан өтүп, өзүңөрдүн аккаунтуңарга киресиңер жана бул жерден VIP 1ди сатып алуу үчүн силер 18 доллар салууңар керек. VIP 1дин баасы 18 доллар турат, күнүнө 3 доллардан тапсаңар болот. VIP 2нин баасы 78 доллар турат, күнүнө 15 доллардан тапсаңар болот. VIP 3түн баасы 288 доллар турат, күнүнө 60 доллардан тапсаңар болот экен. Бул жерден VIPтерди сатып алуу үчүн акча салуу керек. Акчаны каяктан салабыз десеңер, Home деген жерди басканда Recharge деген биринчи кошелектин сүрөтү турган кнопка турат, ошону басабыз жана ошол жактагы чыккан адрести копировать кылып алып, ушул адреске USDT криптовалютасын, ар кандай криптовалютный кошелектерден которобуз. Мисалы, 18 доллар которуш керек болсо, 18 USDT которобуз дагы, бул жерге кирип, могул оранжевый, могу Recharge completed деген кнопканы басабыз, күрөң кнопканы басабыз. Андан кийин бул жерден текшерип туруп, акчаны туура салган болсоңор, балансыңарга акчаны салып коюшат. Андан кийин VIP 1 алынгандан кийин заданиясын аткаруу үчүн Task деген кнопканы басабыз. Көргөнүңөрдөй, ушундай задание чыгып калат. Жанындагы кнопканы басуу аркылуу эле заданияны аткарып коебуз. Мына, мен заданияны аткарып бүттүм. Бул жерде андан сырткары реферальный программа дагы иштейт. Ортоңку Team деген кнопканы басып, өзүңөрдүн ссылкаңарды алсаңар болот. Ушул ссылканы башка адамдарга жөнөтүү менен өзүңөргө рефералдарды топтойсуңар жана ал рефералдарыңар акча салса, ошондон силерге үч уровеньдик бонус төлөп берет. Биринчи уровень 10%, экинчи уровень 3% жана үчүнчү уровень 1%. Эми болсо мен бул сайттан акчаны чыгарууну көрсөтө кетейин. Мен Trust Wallet кошелегине чыгарып көрсөтөм. Биринчиден, Trust Wallet кошелегине кирип, USDT криптовалютасынын адресин копировать кылып алышыбыз керек. Получить, копировать. Эми артка ушул сайтка киребиз дагы, Home деген жерди басып, бул жерден Withdraw деген кнопканы басабыз. Эң үстүнө 3 доллар деп жазабыз, ортоңкусуна азыркы турган адрести коебуз. Могул жерге болсо паролду жазып туруп, Confirm деген кнопканы басабыз. Көргөнүңөрдөй, акча чыгарылды, достор. Эми болсо мен Trust Wallet кошелегине кирип, акчанын түшкөнүн көрсөтө кетейин. Азыркы убакта балансымда 5 доллар 7 цент бар экен, достор. Балансым 8 доллар болуп калды. Мына, достор, силер да ушундай сайттан акча тапсаңар болот. Кимде кимге кызыктуу болсо, описаниядагы ссылка аркылуу кирип иштеп алсаңыздар болот.